Камбар келатат, туугандар. Камбардын аты Тору Кашка. Тез аты менен бул чыгарылышты баштайлы. Ассалому алейкум, урматтуу достор, туугандар, жалпы катталуучулар. Баарыңыздарга кутман күн, туугандар. Бул чыгарылышты азыр Камбар экөөбүз бул тору ат менен маалыматты айтып беребиз. Аттын кандай экенин чогуу сынайлы, туугандар. Сындан жазыңыздар. Камбар, ассалому алейкум. Дагы бир жолу кандай? Тынчсыңбы, Камбар? Тору Кашка ат келди. Тикенек деген ат келди. Тикенек. Палбан аттай го, палбан аттай, а? Тикенек ака почти өзүбүздө үч улак чабылды. Үч улак көрдү уже. Улак көрдү. Тикенектин түбү каяк? Жалал. Жалал Абад бул деле. А, Жалал Абадтан прямой көрдү, через болуп келди. Через келди. Жактырдың, алдың. Эгалары азыр дагы ойлобостун, Жалал Абад, Жалал Абад карабай эле, булар только Жалал Абад айтат депчи. Ошентип айттым, анан ошентип алып келдим да. Через келип калыптыр да. Через болуп келди. Үч улактан бери бизде ат ака. Үч улак кандай жарады? Аттын улагына 100% гарантия ака. 100, а? Келип чабып, анан пулсун алышты. Эки ат бар, Карабаев. Баягы чыккан. Экөөнү тең келип чабып көрүп текшерип алсын. Текшерип алсын. Текшерип алсын. Биринен өтүп бири. Биринен өтүп бири, ака. Эртең 12синде торбо улак бар. Каерде? Мына бизде Гүлбардачы. Алып барып чабып көрсүн. Чоң улак болот деп атат, а? Чоң улак, э. Экөөнү тең текшерип алсын. Салып аттарга кудай кааласа 100% жооп, ака. Аттарга гарантия. Гарантия, кудай кааласа. Караңыздар. Колу, жеп ичиштери таптаза. Бул ат азыр даяр окшойт бул деле. Даяр, а? Жемделгенби, жемделген эмес бекен? Жемди жок, ондой жеп. Ондой эмес экен, а, бир болсо. Оякта биздей бакпайт экен, ака. Алатап кылып эле, бирок ошентсе дагы оякта аттар жүгүрөт да. Баары бир курч болот, а? Аяк коебуз. Ооба. Багыпчы. Ал жакта аё жок. Жакшы көрүп коебуз да, өзү олар жакшы көрбөйт да. Бирок жүгүрөт да, биз кичине аяп, атты ток кылып, ошодон айнытып алатабыз. Ат азыр формасында. Ат формада экен бирок, Формада. э? Өтө мындай булчуңдуу ат экен, караңыздар. Ат көрүнүп эле турат да. Тездиктери эң сонун. Бери эле чуркайт экен. Акан бар. Аң паң дөңдү карабайбы? Жок, ондай нерселерди карабайт. Андай нерсени карабайт, а? Бул бизге келип учутат тегиздиктечи. А? Тегиздикте учутат, ака. Жашы канча? Жашы 4 асы, ака. 4 асы, 7 жаш. Мына, туугандар. Ат табын мындай жашы өтө чабыла турган жашка келип калыптыр. Күчүндө турган мал экен. Азыр, ака. Жоош ат экен, а, бир болсо. Жоп жоош. Жоп жоошпу? Жоп жоош. Такага кандай экен? Бир неме болбойсуңбу? Болду. Бир көрбөйсүңбү? Анча мынчалар Мынаны чечип көрсөтүп коеюн. Чечип эле көрсөткүн. Ошондой шишик деген нерсе жок, а? Жок, ондай нерселер жок. Чуркаганда таноолору кырылдабай эң сонун экен, дыхание. Үйүргө коюлса керек бул аттар. Ооба, ака, үйүргө коюлган. Үйүргө коюлган, а? Мына чечип баардыгын көргөзүп атат. Туяктары. Жооштуктарычы вообще жоош атчы. Мына турганын караңыз. Кое берип койчу, кое берип койчу. Өтө жоош экен. Ала бээлер турат, бээлер үйүрүнө дагы гарантия деп алдым, ака. Үйүрүнө гарантия. Гарантия. Ат жооп жоош, кудай кааласачы. Бою канча? Бою 1.60 чыгат. 1.60. Бир буроолорун көрсөтчү. Аттын кайман аты Тикенек. Тикенек. Аха. Сонун, сонун. Баасы канча коебуз, Камбар? Жөндү коесуңбу? Тикенектин баасын 230 миңге коем. 230. 230. Базар бар баасы экен, а? Ооба. Мына, туугандар. Базар баасында. 230 миң сом. Алдыда Тикенек. Кийинки жылдан, кудай кааласа, быйыл чабып, кийинки жылдан жакшы көпкө коюп, Багыш керек да. жүрүп бакса болот. Жоон ооруп кеткидей. Жерге жарайт, кудай кааласачы. Азыр жарым метр дагы жок да, ака, арык. Арык, а? Териси калың деп айтса болобу ушуну? Териси калың, ака. Териси калың ат. Мына, достор. Эми ат көрүнүп эле турат, ака, жакшы. Ат палбан, палбан экен, чындыгында. Бастырчы акырын. Басыгы менен. Ама тарбиясы өтө укмуш экен, э? 200. 30 000 деп, 230 000 деп баалады, туугандар. Болду, Камбар, болду. Анда эмесе, достор, алдыдагы номерге чалып сүйлөшүңүздөр. Камбардын соодасына береке болсун, ишиңиздерге ийгилик болсун, туугандар. Амандашканча.